Эркектер кечинде үйгө кирбей, эмнеге эле эшикте отура беришет? Бүгүнкү күн да ушинтип жумуш менен өтүп кетти. Ата энеме чалып коюшум керек эле. Үйдөгүлөр дагы үйдө күтүп жатып уктап калышса керек. Аялыма да көңүл бура элегиме көп болуп кетти. Мен деле ушулар үчүн деп иштеп жүрөм да. Эч нерседен кем болбосун деп, кийими бүтүн болсун деп, курсагы ток болсун деп. Бирок мен туура эле кылып жатамбы? Акча деп жүрүп, үй бүлөмө да жакшы көңүл бура албай калып жатам. Ата энем да картайып баратыптыр. Үй бүлөмдү багам деп аракет кылганым менен алар бактылуубу? Мен аларга көңүл бурбай элем. Жакшы күйөө, жакшы бала, жакшы бир тууган болбой эле экенмин да. Силер да ошентип ойлоносуңарбы? Куштар ичимден, түшүмдөн.